Былтыркы пандемия башталганын Арноусук бүтүрген ооруканасын мына бул 70 орунга эсептелген 2 кабаттуу неврология бөлүмү кызыл зонага айландырылган. Бүгүнкү күндө бул жерде коронавируска кабылган 4 бейтап бар. Ал ортодо мына ушул неврология бөлүмүнүн пациенттери арга жерге көчүп конуп эптеп дарыланышууда. Азыркы жаткан жерде баягы жан айласы кылып келдик. Келгенибиз менен бирок эч кандай эчтике шарты жок экен. Бурул султанга жыл сайын дарыланып турбаса, кан басымы көтөрүлүп, нерв оорусунан жабыркайт. Тилекке каршы дүйнөнү дүрбөлөңгө салган пандемиянын кесепетинен бул жолу баарыстың эле анын оюндагыдай болгон жок. Айрыкча тиешелүү шарттары бар неврология бөлүмүнүн кызыл зонага берилишинен жана өзү сыяктуу бейтаптардын ар кайсы жерлерге бөлүштүрүлүшүнөн анча деле натыйжа байкалбайт. Азыркы жаткан жерде баягы жан айласы кылып келдик. Келгенибиз менен бирок эч кандай эчтике шарты жок экен. Бул неврологический оору деген мисалы үчүн покой болуш керек. Бул жерде покой эмес керек десе, мынакей өзүңүздөр угуп атасыздар. Биягынан суу шырылдайт экен, тетяктан мен жаткан жерден суу шырылдайт экен, даже агат экен. Трапканы коюп коюп, кийбибизден бери суу болуп эптеп тиги паровойуна жайып тетинтип кургатып атабыз. Ал эми аталган бөлүмдүн медалими Үмүт Райымбаева эртели кеч тыным эмне экенин билбейт. Бейтаптарды укалоо, парафин коюу жана башка маанилүү жумуштар анын жоопкерчилигинде. Айтымында булар үчүн тиешелүү шарттардын түзүлбөгөндүгүнөн баарына үлгүрүү эч мүмкүн эмес. Башкасын айтпаганда да ушул процедураларга делинген атайын бөлүмдөрдүн жоктугунан аларды минтип ыңгайлуулуктар жок палаталарда жасоого туура келет. Больнолор көп, эч кандай шартыбыз жок, анан сиздер дагы парафинди да көрдүңүздөр, жаңы эле парафинди атайын кабинети болуш керек, кабинет жок, палаталарга ташып коюбуз. Эгер курулушу өткөн жылдын күз айларында башталган жугуштуу оорулар бөлүмү бүткөрүлгөндө жогорудагыдай жагымсыздыктар жаралмак эмес. Бирок 2 айдын ичинде калк кызматына коюлат деп базалар берилген бул объектте жалпысынан 45 миллион сомдук жумуштар аткарылып, же ар эмес, же бере эмес аробек абалда. Аны төрт тарабын төп кылып пайдаланууга берүүгө дагы 35 миллион сом талап кылынууда. Азырынча бул сумманын табылар табылбасы арсар. Ошентип кезегинде тебетейлердин көк кыргычкан теңир толуктардын азыр маанайлары сус. Демек уштап да 40 бейтапты дарылоо менен алектенген неврология бөлүмдөгүлөрдүн машакаттары менен убаралары али алдыда. Үчүнчү толкун келатат деп айтылып атат. Анан бир моментте биякта эгерде бейтаптар көбөйүп кетсе биздин даярдык болбой калышы мүмкүн. Ошондуктан былтыркы учурду кайталабаш үчүн азырынча бизден ушу 60 койкалуу больницаны бизден кармап турганга аргасыз болуп атат. Эске салсак, Нарынакда жугуштуу оорулар бөлүмү Бишкекте, Ошто жана Таласта курулуп, учурдалар калк кызматында. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын шаары.